Бул сиздин Outlook календарыңыз. Сиздин муктаждыктарыңызга жараша бир нече жол менен өзгөртүлүшү мүмкүн. Ай көрүнүшү чоң экрандар үчүн ыңгайлуу жана 7 күндүк жума көрүнүшүндө тандаса болот. Сол жакта кичинекей бир айлык календарь. Аптаны тандасаңыз, ошол жуманын толук календары ачылат. Пландаштырылган иш чаралары бар күндөр кара тамга менен белгиленет. Сизде үй жана жумуш үчүн ар кандай календарлар, ошондой эле кесиптештер менен бөлүшө турган календарлар болушу мүмкүн. Алар «Менин календарым» аймагында пайда болот. Мен Паттинин календарын бассам, ал меникинин жанында көрүнөт. Сиздин убакытыңыз болгондо, тез түшүнүү үчүн ар бир календардагы жебе баскычын басуу менен календарларды бири биринин үстүнө жайгаштырсаңыз болот. Менин календарым көк, ал эми Паттиники жашыл. Учурдагы күнгө кайтуу керек болсо, лентадан «Бүгүн» дегенди тандаңыз. Outlookту тез жабыттоо үчүн навигация тилкесиндеги сүрөтчүлөрдү басыңыз. Жылнаамыңызды жана күнүмдүк иш аракетиңизди тез көрүү үчүн календардын сүрөтчөсүнө өтүңүз. Толук көрүнүштү ачуу үчүн белгини басыңыз.